1 апрелдин маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз, саламатсыздарбы? Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитети көз ачык, бакшы, сыйкырчы жана экстрасенстердин жарнамасына тыюу салган мыйзамдын түзөтүүлөрүн биринчи окууда жактырды. Мыйзам долбоорунун демилгечилеринин бири Марлен Маматалиевдин айтымында тыюу жарандарды алдамчылардан сактайт. Турмуштук татаал кырдаалда турган жарандарыбыз көп учурда экстрасенс жана сыйкырчы деп аталгандарга кайрылып, мындай кырдаалда алдамчыларга кайрылган жарандар гана жапа чегүүдө. Өлкөбүздө экстрасенс жана сыйкырчы деп аталгандардын кайырмагына түшкөн жарандарыбыздын саны аз эмес деп билдирди Маматалиев. Бишкектин борборунда митингтерге кайра тыюу салынды. 1-май райондук сотунун чечимине ылайык чектөө 2024-жылдын 30-июнуна чейин киргизилди. Төмөнкү жерлерде митинг өткөрүүгө болбойт. Ала Тоо аянтында, Ленин көчөсүнөн Чүй проспектисине чейин, Эркиндик бульварында, Жогорку кеңештин алдында, Панфилов атындагы паркта, президенттин администрациясынын алдында, Турсунбаев атындагы сквердин маңдайында, Жогорку соттун жанында, Орусия элчилигинин алдында, УКМК жана ИИМдин имараттарынын алдында. Тыюу мамлекеттик жана муниципалдык расмий иш-чараларга жайылтылбайт. Андан башкасынын баары Горький атындагы скверде гана өтүшү керек. Кала борборунда митинг өткөрүүгө тыюу салынганына 2 жылдан ашты. Биринчи жолу митинг өткөрүүгө тыюу 2022-жылы Орусия элчилигинин алдында Украинаны колдогон бир нече согушка каршы акциялар өткөндөн кийин салынган. Андан бери тыюу 3 ай сайын узартылып келет. Жогорку кеңештин депутаты Шайлообек Атазов мандатын жокко чыгарган сот чечимине каршы Бишкек шаардык сотуна кайрылды. Шаардык соттун маалыматына ылайык, сот жараяны 3-апрелге белгиленди. 6-мартта Бишкектин административдик соту Шайлообек Атазовду депутаттык мандаттан ажыратып, Абдурахман Хаджи Муртазалиевди Свердлов бир мандаттуу шайлоо округунан Жогорку кеңештин депутаты деп таанууга милдеттендирген. Өлкөдө 2139 адам мүлкүн мыйзамдаштырды. Ошол эле учурда 66 адамдын активи 100 миллиондук босогодон ашкандыктан, алар бюджетке 1 миллион сом өлчөмүндө бир жолку төлөм төккөнгө аргасыз болушту. Ошону менен алар жалпы суммасы 6,6 миллиард сомдук активин легалдаштырды. Активдерин декларациялаган адамдардын аты жөнү, ошондой эле алар декларациялаган активдердин түрлөрү ачыкталган жок. Андан сырткары, эми легалдуу болуп баштаган активдердин жалпы суммасы белгисиз калууда. 2024-жылдын февралында президент Садыр Жапаров өзүнүн 20 миллион долларлык мүлкүн активдерди легалдаштыруу жөнүндө мыйзам боюнча биринчилерден болуп каттаткан. Ал анда каражатын чет өлкөдө сактаган байларды өз убагында кирешесин легалдаштырып калууга чакырган. Мыйзамга ылайык ар бир кыргызстандык 2024-жылдын 9-июнуна чейин кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкүн, акчасын жана башка жада калса булар кылмыштуу жол менен табылган болсо да легалдаштыра алат.